Баткендик спортчу коло медаль алды. Мирсали уулу Мирболот 12-13 декабрда Россиянын Казань шаарында өткөрүлгөн дүйнө чемпионатында белбоо күрөшү боюнча коло медалынын ээси болду. Спортчуну тосуп алуу аземи Баткен шаарында жогорку деңгээлде уюштурулуп, анда Кыргызстандын өкмөтүнүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жанибек Жалалов жана Баткен районунун акими Каламбек Маркаев жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, спортчунун жакындары катышты. Мирсали уулу Мирболот Кыргызстандын, анын ичинде Баткен облусунун атын алыска таанытып, желегин дагы бир ирет желбиретти. Спортчу Мирсали уулу Мирболоттун айтымында мелдешке катышуу үчүн 20 күнгө чукул машыгуу өткөргөн. Мирсали уулу Мирболот буга чейин 2016-жылы окуучулар арасында Кыргызстан боюнча өткөрүлгөн спартакиадада волейбол боюнча алтын медаль, 2017-жылы волейбол боюнча күмүш медаль, 2019-жылы Талас областында өткөрүлгөн көчмөндөр оюндарына да улуттук күрөш боюнча күмүш медалдын ээси болгон.